Ичиңе жутпа. Проблема келсе, дарт келсе, кайгы келсе, эркектер өзгөчө сигарет чегип, ичине таштай берет да, фильтрлебейт, кекирдектен ылдыйга таштай берет. Бул тамак эмес проблема, бул мээ менен чечилет, математика менен чечилет. Эмнеге ичиңе жута бересиң? Мобу чайнек боло турган болсо, ичинде лимону бар, көк чайы бар чай бул, сахары жок чай. Бирок таза чай болгону менен бул 3 күндөп, 4 күндөп тура бере турган болсо, ичинде сасыйт, чайнекти дагы састап, жараксыз абалга алып келет. Болсо таза чай да. Айтайын дегеним, ичте турбаш керек, дароо чыгып кетиш керек. Эмне болбосун, ичиңизде сактабашыңыз керек. Жада калса жеген алма салма таза нерселерибиз дагы керек эмес чыгып кетет го, туурабы? Анан эмнеге сен проблемаларды жылдап ойлонуп жүрө бересиң? Же чеч барып, же унут.